Медетбек Роза, ушу мугалимдик кесипте иштегениме быйыл 50 жыл болот. 20 жылдан ашуун убакыт ушу пенсияга чыккача 15-чи улуттук компьютерлик гимназияда иштедим. Пенсияга чыккандан кийин дагы ушу предметке карата кызыгуу токтобой өзүм курс ачып алып, математика багытында ошо мугалимдин жүрөгүндө аналар көп эле окуя болот эмеспи. Ошо мен дагы эсимде калган бир окуяны айтып берейин. Мен 2 математика багытындагы 2 класста окутуп калдым. Анан математика багыты анан кийин 11-ни 12-ге атап койдук. Олимпиада багытында математика, физика жана математика багытында. Математикадан айра жакшы окугандарды олимпиада багытына алабыз деп болсо аябай жакшы мотивация болот экен. Анан олимпиада багытындагы багытындагылар жана эле 5-6 турат да. Ошондо биз роботту ойлоп таптык. Робот жана туура жоопко роботтун көзү күйүп калат. Анан биз балдардын аябай кызыгуусу артып, ар түрдүү роботторду жасадык. Талаада жүргөндө дагы чыгарабыз деп чүнтөк роботу, жалпак робот, анан кийин ар кандай түрлүү роботторду ар бирин өзүнө жасап алып, анан ошо роботтун баалап турушту. Бул деген мугалимдин жумушуна андан жеңил болот экен. Сразу эле баалып текшериште калган, сразу эле бааланып калат. Ошондон ошо роботтор менен шаарга сабак өттүм. Шаарга сабак өтүп, балдар кызыгуусу аябай артат экен ушунда. Анан ушу эмеде балдар кийин жолукканда дагы ушу эсте каларлык нерсе жылуу сезим менен кызыгып, же баягы робот деп ушу робот жөнүндө айтып турушат. Ушу улуттук компьютерлик гимназияда иштегениме аябай сыймыктанам. Ушунчалык ыраазымын. 100 жылдык маарике болсун, ушу 15-чи мектепте кыйын инсандар чыккан. Ушул азыр дагы кыйын инсандар чыгып, биз кубанып турабыз, сыймыктанып турабыз.